күнөөлөрдү таштаган сүйкүмдүү кулдардын катарына кошсун туугандар жараткан аллах субханала таала бул ааламды сыноонун жайы кылып жараткан жараткан аллах субханаа таала жакшылыкты дагы жамандыкты даг жаратып жакшылыкка чакыруучу пайгамбарларды жиберип жамандыкка чакыруучу шайтандарды да кошо жаратып ансыз сыноо болбой калат шайтан өлгенге чейин биз менен бирге айқын айқын душманыңар деген Бұл дайыма азғыртып, дайыма күнөөнү кооз қылып көрсетіп, дайыма ошол адаштыру бузу оны иши ушул түнү күнү өзүнө кошо дозокко алып кете турган адамдарды даярдап хадисте келет Пайғамбар саллаллаху алейхи васаллам айтат иблис шайтан ант ішкен экен алла тааланын иззатына жаланына э алла сен иззатыңа жалалыңа ант дейді. Сенің бенделерің қачан чейин денесінде жан ибадак рухбенделериң адаштыра берем адаштыра берем бұл ишимди мен тоқтатпаймын деген да денесінделе эле жан барбы Boldu. Ha, madama arwahuhum fi abdanihim. Dinisinde can bolsere boldu. Şeytan aytat la abrahu. An ugwiya ibadak bindelerin adaştırıp Allah'ı Tora yoldan burup aram işlerdi kıldırıp günü de kıldırta öğren. Allah Teala dağan için. Min izzatıma celalımı an Bendelerinde delerinde ben de, günlerin geçire dedi. Kaçan kaçayım benim geçirimi de sırayı verse dedi. Mastagfaruni Kaçan kaçayım benim geçirimi de sırayı verse La azalu agfiru lehum Mastagfaruni Ben Allah'ın günlerini geçiriyorum, geçiriyorum, geçiriyorum. Benim geçirim sorup ne oldu dedi. Sen işin de kılıyor, biz de iş de kılıyor dedi. Allah subhanahu wa ta'ala'nın kandayım yerimi. ошондуктан остафирулла иналлаху гафур рахим. алла тааладан кечирим сурап жашагыла деп биздин түнүбүз дагы күндүзүбүз дагы кечирим менен истигфар, тоба менен коштолуп туруш керек туугандар исламда ар бири улуу ибадат улуу амалдан кийин алла таала тобаға тообага чакырган мисалы дарат алабыз Дарат алып бүткөнд дарат бул ибадат канча күнөөлөр кечирилет канча сооптор жазылат канча даражалар берилет буга пайгамбарыбыз саллалаху алейхи васалам айтканго адам баласы колун жууганда колу менен кылган күнөөлөр кечирилет акыркы тамчысы менен акыркы күнөөнү алып түшөт деген оозуна суу алганда оозу менен болгон жүзүн жууганда көзү менен болгон акыркы тамчысы акыркы күнөөнү алып түшөт Putuncu çok anda, putun coşunun akırkı tamçısı akırkı günüldü. Günüller geçirildi bu. Ha? Günüller geçirildi. Bir o şunda dağı bu yolu ibadattan giyin. Allah subhanehu ve teala niye ne yürüttü? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e ümmetin ayet koy. Darattan giyin alar. Allahümme cealni ce minel tavvabin ve cealni minel Ya Allah. Tövbalar. Tövba kılıçlardan kılın. намаз қандай улуу ибадат қандай улуу ибадат ибадаттардың ең абзелі абу бакир сыдык разиаллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васаламдан сұрағанда о алланын элчиси сіз саламды да үйреттіңіз салауатты да үйреттіңіз намаз окуп кейін атта аттахятта пайғамбарымызға салам айтабыз ассаламу алейкам наб андан кейін аллахум салли аля мухаммад деп пайғамбарымызға салауат айтабыз Uşundan giyin kanday duanı kılayın deyken de Abu Bakır Sıddık razıallahu anh'a Peygamber'e duyur etme. Allahümme inni zanantı nafse zulman kathira. Ve la yagfiru zunuba illa anta. Faghfirli mağfirata min indik. Varhamni inneke entel gafurur rahim. Allah'u akbar. Geçirip sıra atat. Uşunday ulu ibadatı kılıp durup Artına ne kılıp atat? Geçirip sıra atat. Ya Allah günün geçirin. Özündün tarafından ya Allah geçirimdülük bergen. ырайымдуулук бергин мына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өзүнө дагы алла таалам жыйырма үч жыл куранды түшүрүп дүнйөдөн кайтаардан алдын өткөнү сабакта дагы айттык эле наср сүрөсүндө эй мухаммад истихфар кыл дед демек биз ушудан билдик туугандар ар бир амал ар бир жакшы иштердин аягы истихфар менен коштолуп туруш керек я алла сен қалағандай, сен буйргандай сен жақшы көргөндөй деңгээлде аткара албай қалдым. ошондуктан кемчиликтерин кечире көр деген сураныч кемчиликтерин кечире көр сабак бүттүбү качан ошон үчүн биздин күндүзүбүз бүтөбү истихфар менен бүтсүн түнүбүз бүтүп атабы истихфар менен бүтсүн истихфар менен коштолуп турсун бул ай пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаллам дүйнөгө келген дагы дүнүйө менен коштошкон дагы ай хазрет анасиб малик ру айтат пайғамбарымыз дүниеден өткөн күндөн дағы қараңғырақ күн көрген эмесмин дейді да көз жұмған өткөн бұл дүйнө менен коштошкон өткен өткөн бір бир күн көрген көргөн дейді дейт себеп дегенде бунусу тура пайғамбарымыз дүниеден қайтусы, бұл ағаламға андан чоң қайғы келген емес. андан чоң жамандық келген емес. андан чоң бақытсыздық келген емес себеп дегенде хидаяттың күнү шырағы булагы батып кеткенден кейін, элестетиңиз қандай чоң нәрсе болған ошон үчүн анас разиалахуа айткан күннен дағы қабих дагы каби жаманыраак зұлымды, қараңғырақ күн көрген емеспіз дейт ошондуктан туугандар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам дүниеден кетті бирок айтты өткенге чейин мен жүрегім жүрөгүм каалайт бір туғандарыма туугандарыма жолуксам сахабалар айтты я расулуллах біз баарыбыз бір тууганбыздык жоқ силер мен сахабаларбыза менің бір туугандарым ал сіздің бір сиздин мені көрбей тұрып маған иман келтіргендер ыйман бір жолы даңқ жақсылық болса жакшылык болсо аларга жети жолу кээ бир андан да көп айтылыат себеп дегенде силерге не болуптур да силер мені көріп анан иман келтірбей койгон азаматтар тигилер мені көрбестен тұрып иман келтіргендер дейді ошон үчүн пайгамбарыбызды сагындық пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламы дайыма алла субханаа таала биздин көзүбүздүн кареги кыямат күнү шапаат кылуучу ошон үчүн эртеге кимде ким кааласа пайгамбарыбыз мага шапаат кылсын десе анда бул дүйнөдө пайгамбарыбыз сүннөтүн қармансын. алып келген аманатын тапшырып берген бизге жолдомо көрсөткөн ошо жолды бекем кармайлы аалам кандай болсо ошондой болуп кетсин көп эле көп эле ааламды ойлонуп эмне болуп атат эмне болуп атат кудайдын айтканы болот бул ааламдын кожоюну бар өзү чечет кандай болорун ошон үчүн биз өзүбүздөн калбайлы оңолууда биринчи өзүбүздү коелу тазаланууда биринчи өзүбүздү коелу зикр ибадатта биринчи өзүбүздү коелу ахиретте эсеп китепте биринчи өзүбүздү коелу биринчи өзүбүздү ко алла менен байланышта Allah'ın razı kılığı da, günü Birinci, özü özü koyun. Her bir adamın kaceti var. Bro, dünyanın kaceti, bilip koyunuz. Oturumduk. Ahirettin kaceti tübölüktü. Dünyanın kaceti kıpınday. Ahirettin kaceti toğday. Dünyanın kaceti bir tamçısı. Ahirettin kaceti akiyanday. Ahirettin kaceti tübölüktü tuğanda. Çünkü dünyada da kacetimiz var. Kanday? Din soluk gerek. Tamak aş gerek. Giyim geçe gerek. Turak cay gerek. Rahat amandık gerek. Tınştık beypillik gerek. Bakıt urmat sıyı gerek. Gerek mi gerek mi dünyada? Var da şunun var da. Kaceti İnsanın kaceti. Demal şovuz gerek. Su içiyoruz gerek. Bas şovuz gerek. Kaceti bu. Bu dünya bu kacetlerin yedişi. Bu dünyanın kacetleri de carat uçu da kalla. Kacetleri de adamdan problemalarını carat uçu alıp da kalla. Coy uçu da kalla. İdişke, idişke, sal uçu emniyeni sal soşal görünür. Bunu anam, kacetlerin idişleri Allah emniyeni sal soşal görünür. Şunduktan tuğan, elhamdülillah tuğra elbette. Dünyada da bizden kacetlerimiz var. Allah-u surayla dünya kacetimizi de orundatsın. акырет қажетибизди да орундатсын акыреттин қажетин да орундатсын бирок дүниө қажетінде, хазрет умар разиаллаху анху айтқан, сен деген сенің игілігіңді жақшы көрө албаган кишиден қажетиңе жардам сураба Сен жардам сураба деген хазрет умар сенин кажетиң ийгиликтүү бүткөндү жакшы көргөн ким адам ошодон гана кажетиңе жардам сурасаң болот башкадан сурабагын деген жана жакшы кеңешти алладан корккон адамдардан гана кеңеш сурагын деген башкаларан азыр адамдар жакшы ой кеңеш бербей калды бирөөнүн кажети бүткөнгө наоборот ушул бүтпөсө экен кыйналса экен башынан проблема кайгы кетпесе экен мынандай инсанчылыктын чегинен чыгып ішкі дүниесі ушунчалык бузулганда адам айнып қалғанда ушундай сөздер шыға бастайды да себеп дегенде қап капкараңгы тиякы өлдү да уже бұның жүрегі өлүк бул тирүүдөй жашап атат бирок руханияты өлүк бул себеп дегенде адамгерчиликтин эч кандай қалған жоқ бұда башкаларга өлім тілеген башкаларга мындай бақытсыздықты жамандықты тілеген тилеген стафрул Жаратқан аллах субханала таала баарыбызга тоофик берсін туғандар алла тааладан калбайлы негизи алхамду алла таалам бизге өзү менен байланыштыра кітеп құран кәрімді каримди берген Қасиетті ұлу кітеп. аллах субханаа таала қиямат күні сұрай тұрған кітеп. барлық жақсылықтарды өзіне қамтыған. барлық ақиқатты ашық баяндаған адам баласын оңолуунун жолдорун бардығын айтқан шайтандын азғырып келе тұрған жолдорын дағы айтқан. алар менен қармашып дүнүйөнүн ақиқаты акыреттин ақиқатын бардығын ашықтаған бұл курани карим алланын улуу ақырқы акыркы құран курани карим бардығы мұжиза, бұл бұл китепте алла тағала ''Özüm sakta mı?'' deyip cevap gerçelikini alırlar. ''İnne nahnı nezzeline dikra ve inne lehu lehafidun.'' Biz Kur'an-ı Kerim'de Tüşürdük, bunu sakta uçuyor, özü yüzdü moynuzda. Hiç kim bunu burmalaya almaydı. Hiç kim özgörte almaydı. Hiç kim cokkula almaydı. Hiç kim bunu tükötü bütüre almaydı. Allah Subhanehu ve Teala milyon milyon adamın cüreğine basıp koyar. қанша деген алла субхана не, мүмкін емес алла таала ал, өзім сактайын деді болду себеп дегенде акыркы китеп акылга салганда деле акыркы китеп сакталыш керек да акылкы китеп эмне болуш керек қиямат күнгө чейин канча миллиард адамдар келіп кете береді ошолорго құдайлық китеп болуш керек да құдайлық китеп адамдық жолдомо бактылуулукка бағыт бағыт болбосо анда кандай болып қалды болуш керек да мына ошо қасиетті китептин 114 жүз он төрт сүрөсү бар бир жүз он төрт сүрөнүн бири суратл ихлас ихлас сүрөсү өткөнкү сабактарда өзгөчөлүктөрүн пайдаларын айтканбыз ошондон улантып бүгүн кудай кааласа ихлас сүрөсү жабир разиаллаху анху айтат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай Beyiştikler beyişke girgen de birinde Allah'ın kavuşunda bir nur çarık kırap çıkartı gen. Başların götürü bu Kayaktan çıkan nur Fa'ida Rab Jalla Jalaluh Qad aşrafa aleyhim min fauqihim Qarasa ile Allah Subhanehu ve Teala Allah'ın üstünün bağırdığın Allah Subhanehu ve Teala Baş bağırdığı ziyaret etkilen, uçur bulat etken Fakal Assalamu alaikum ya ahlen Ey сіздерге салам болсын дейт экен алла таала алла саламдашат бейишиктер киргенде бири бири Тахиятухум дагы салам аларда периштелер келип дагы салам айтат алла таалан тарабынан салам болады. алла субха саламун кола мин роббир рахим мынакей салам деген сөз болады туугандар роббир рахим бұл алла субхан таалароб Rahim, рахим райымды алла тарауына. тарабынан эч бир неэматка булар жүздөнүшпөйт дейт тээ аллах субханаа таала өзүнүн нур хижабын алып баракаты нұру ху. ошо бойдон аларга берекеси дагы нуру дагы калат бул рываят муслимде жана термизийде өткөнкү сабакта айтканбыз бейиштиктерге алла субханала таала улуу сыйлыктарды бергенде кийин алла таала дагы берейинби дегенде анан булар айтат да а алла жүзүбүздү жарык кылдың тозоктун отунан куткардың бейишке киргиздиң дагы эмне қалды депчи баардыгын мына алла субханала таала ошондо өзүн зыярат кылдыртат экен алла тааладан биз бейіш сурайбыз жана бейішке жакындата турган сөздөрдү амалдарды сурайбыз алла тааладан біз дозоктон пана тилейбиз жана дозокко жакындата турган сөздөн дагы амалдардан да пана тилейбиз пайгамбарыбыздын берекелі дуасы. демек силер биз бі эмне кылышы керек экен бейишти сурайлы бейишке жакындата турган сөздөрдү дагы сурайлы биздин сөзүбүз менен бейишке жакындайлы амалыбыз менен бейишке жакындайлы дозоктон пана тилейли дозоққа жақындата турган сөзден дағы амалдан да пана тілейді. аллахым жақын бейишке дозоқтан ұзақ қылсын амин. Құл ху Аллаху ахат айтқын, ал аллах жалғыз. Бұл жердегі хуа кул хуа ал деп айтып атат аллата бұл аты барды құдайлық атты өзіне қамтыған аллах деген сөзі Bardı kudaylı kattı özüne kamtıgan. Bunun ayağı çeki yok. Kanday Allah'ın kudretinin çeki yok. Rahiminin, kazınasının, iliminin çeki yok. Allah subhanahu wa ta'ran atlarının dağı, ulu, şıraylı atlarının dağı, kasiyetli sıfatlarının dağı çeki yok da. Çeki yok. Haa. Hadiste gelip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayetken, inna lillahi алла тааланын токсон тогуз аты бар аллага таандыкким аны санай турган болсо бир ким жаттаса дахана бейишке кирет деген бул токсон тогуз аты эле бар экен деген чек жоқ бул жерде туугандар жакшы түшүнүп алыңыз алланын токсон тогуз эле аты бар екен деген чектөө жоқ бул жерде алла тааланын атының чеги жоқ билгенибиз да билбегенибиз да толтура пайгамбарыбыз ө айткан алла мен билбеген аттарың канча депчи ошондуктан туугандар бул жерде мне токсон тогузду айтып койгон эмне деген десе э бул токсон тогуз бир жерде айтылынган бир хадисте өзгөчө аттар баары деген жери жок ал жерде демек ал чыныгы сыйынууга лайык илях кудай алла таала жалгыз баардык чырайлуу аттар курани каримде дагы аллаға таандык шырайлы аттар бар қоз қоз аллаға таандык аттар бар алла тааланы ошол чырайлуу аттары менен чакыргыла аллага жаратканыңарга чырайлуу аттары менен аркылуу кайрылгыла чырайлуу аттарын ортого салгыла э алла сен кечирүүчүсүң бизди кечирип койгун ырыскы берүүчүсүң адалдан ырыскы бергін э алла тообаны кабыл кылуучусун біздің тообаларды қабыл қылғын иә алла баардык жакшылыктардын эшиктерин ачуучусун бізге жақсылықтардың эшигин ачкын э алла жамандықтардың эшиктерин жабуучу сенсің жаман эшиктерин жапқын ырысқы берүүчү сенсің я алла бізге ырыскы бергін шипа берүүчү сенсің я алла бізге шыпаа бергин алла тағаланың чырайлуу аттары бар ошол аркылуу алла таалага кайрылгыла

улуу сахабаларынан бири алым сахабаларынан бири муфти сахабаларынан бири қары сахабаларынан бири кичинекей жаш кезінен иман келтіріп, пайгамбарыбыз менен алгачкы иман келтирген сахабалардын бири ушудан рываят муснади ахмада имам ахмад рахматул але өзүнүн Муснад китебинде риаят келтирген пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деген кайсы бендеге бір қайғы жетсе же кыжаалатчылык жетсе анда ал мындай деп дуа қылсын дейді. Ошу дуаны қылғанда, алла қайғысында да кетирет кыжалатчылыгын да кетирет Қайғы, адам баласында қайғы келеді, кыжалатчылык келеді. Бірақ алла таала жүрөгүнөн ошо кайгы кыжалатчылыктычы алып салат экен ушу дубаны так ошол дуада алла тааланын білген дагы білбеген дагы аттары айтылынат да Е, алла біз білген аттарың менен саңа кайрылып атабыз Білбеген аттарың білбеген аттарың менен біз білбеген аттарың менен дагы кайрылып атабыз бирок сен білесін. сен өзіңді атағансын, деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам азбизау ахат алла деген сөз алла субхана аллах деген аты бардық аттарды өзүнө қамтыған баардык сыпаттарды өзүнө камтыган ат вот ушул жерде да пайгамбарыбыз анан айтып атат эмне деп атат кайсы адамга кайгы гам жетсе кыжалатчылык жетсе ушул дуаны окуса эмне деген инни я аллах мен сенин сен кулуңдун қулың, баласымын аматик senin amandın balasım demek senin oşol kulundun ayal enenin balasımın degeni. Nasiyati biyadik menin peşenem senin kolunda. Maadi fiyya hukmuk senin ökümün bana jürüçü. Adn fi qada'uk senin çeçimin bana adlettü. As'aluka bi kulli ismin huwa laka sana taandık bardık at senin sorayım. Senin sorayım ya Allah. Antip sana taandık bardık at Сэммайтә бихи нафсак сен өзің атағансың ошол аттар менен. Ау анзальтаху фи китабик жол болсо сен бир китебиңде түшүргөнсүң ошол атты. Ау алламтаху ахад ахадан жол болсо сен бирөөгө үйрөткөнсүң ошол атты. Мен халкиң махлуқтарыңдан. Ау истасрта бихи фи илмиль гайб عندك жол болсо сен алдыңда гайптын илими бар, ошого ээ болгонсуң. Эмненин усурат ушун тип Алла Таалага махтуп айтып сурап жатасыз? Анта жалаль ഖуръанан азым э алла улуу құранды менің жүрегімді жазы қылған. Көгі қылған, жашартып минсаны мысалы жаздағы рабиа деп өзү мына жазды айтады жаз мезгіл аябай мындай гүлдөгөн ә, жашылданган ә, көгөргөн өніккен өскен болады екен да жүрегімді дагы ошентип көгөртүп өнүктүргүн жашылданткыл деген сөз да жана демек улуу куранды я роббы анамин менин жүрөгүм ошол улуу куран менен жандансын ға? жашылдансын жана менин көзүмдүн нуру кылгын Ва улуу куранды кайгымды кетиргенге тазалаганга себеп кылгынкыжалатчыгымды кетиргенге себеп кылгынпайгамбарыбыз айтат ушул дуаны окусаң алла таала сенин қыжалатшылығыңды да анын кыжаалатчылыгын қайғы капасын даы кетирип анын ордуна курсанчылык береді дейді да ушул дуаны окуй тұрған болсо демек бұл жердегі дуаның пайдасы пайғамбарымыздың тәлімі таалими мақұл макулбу бір ушул жердегі айтқан бизге сабагыбызга тиешелүү алла субханала тааланын аты менен кайрылып атасыз бул жерде э алла сенің бардық аттарың менен сага таандық сага тиешелүү ошол ат менен сұраймын деп атасың да атаған атаган аллах субханала таала өзүн атаған қанша деген аттар бар курани каримде же болбосо басқа мурунку үш китепте түсірген қанша деген аттар бар иә ж алла таала өзінің маклуктарынын біріне пайғамбарымыз мухаммад алейхи салам жана пайғамбарларға үйреткен қанша деген аттар бар өзіні ээнчилеген алла субханла таала гайып илиминде қанша деген аттар бар Ошоның баардыгын ортого салып туруп сурап атасыз я алла улуу куранды менің жүрегімді несің кылы Нурын кылгын я алла жазын кылгын жүрегімді жүрөгүмдүн көзүмдүн нуру кылгын қайғымды кыжаалат чыгымды кетире турган тазалай турган кылгын деп дуба қылса пайғамбарымыз айтады сөзсіз аның қыжалат қайғысын капачылыгын алла кетирип кетирип эле койбостон курсанчылыкка айландырады дейт Hafiz Zarkani, Cana İbni Abid Dünya, Cana Tabarani, Hakim Bay Haki, Cana bir rivayetlerde gelirken o şuna aitip Kalu, o şunda bunda idem sahabalar. Ya Resulullah, Efele ne taallem hadihil kalimat, o şu duanı biz yürüyün öyle dedi de. Peygamber Rıza aç. Kale bela, Peygamber Rıza etti. E söz yürüyün gülü de. Ne dedi? Fe taallemuhunna ta ve allimuhunna. O sözlerde yürüyen güle dağı, başkalarına yürüt güle dedi. Özün orta yürüyen güle, başkalarına kim, en jakınınız kim, tanışınız kim, ha, tuğanınız kim, alarga akırını yürütünüz, jazıp yeriniz, yürütünüz. Ve kolla munziri, Ravahu Ahmet vel Bazzar ve Abu Ya'la ve İbni Hibban ayetken, fa asma'ullahi ta'ala ma laha nihaya ve kulluha husna Allah Ta'ala'nın atları ayağı yok deyken. бардығы баардыгы чырайлуу айша энебиздин рываят бар айтат пайгамбарыбызга айша энебиз кайрылып мындай деді я расул алла о Алланың елшісі маңа Алланың улу атын үйретіңізші ошол улу ат арқылы сұралса алла қауыл кыла тұрған жооп бере тұрған. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunda dedi Ayşe ne özde? Kumi fatavaddai ve adkhil el mescid. Turdağı daratal meçitke gir ve sonra rekatayn iki rekat namaz oku. Sumad'u hatta asma andan ki sen dua kılgın dedi. Ye ne özde et fa fa'altu me kıldım dedi. Falamma jalas dua için oturup Peygamber sallallahu aleyhi dua için oturğanında Peygamber sallallahu ne dedi? Allahumma vaffiqha Ya Allah, Ayşe'ye tofiq ver dedi. Tofiq'tin, jakşılıktın eşiğini açıp koy. Jakşı işlerdi jengil kılıp koy. Fakarat enevizi mınday deyip dua kıldı. Allahümme inni as'aluka bi jami'i asma'ika al-husna kulliha ma alimna minha ve ma lam Ya Allah, min senin, senin bağırdık çaraylı atların menen suraymın. Bilgenimizde dağı, bilbegenimiz atlar menen dağı. Ge bir atların, Allah'tan atların biz bileviz. Ge bir atların Allah tarafından bilveyiz. O şunun bağrı menin Ve as'aluka bi ismikan a'adam, bi ismikan azimil a'adam. Cana senin ulu, öte ulu atın menin za sorayız. El el akbar, öte çoğun atın menin de sorayız. El ladi man da'aka bihi acabtahu. Kim şu ulu atlar menin sorasa kavul gılasın. وَمَنْ أَسْأَلُكَ кимсенен сенен аға ага деп ұшыны сұрады да мына айша энебизге пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам таалим беріп алла тағалаға қантип кайрылганн жол жобосун айтты барып даарат ал дагы нан барып намаз оқу андан кейін мына дуба қыл алла тағала тофих бер деди эле алла таалам айша енебіздің тілін жүрегін ашып ушундай ұлы сөздер шықты ушул берекелүү сөздөр чыкты пайгамбарыбыздын дубасынын мынакей ушул сөздөрдүн биринде эмне деп атат алла тааланын баардык аттарын кээ бирин биз билебиз кээ бирин биз билбейбиз ошонун баары менен сурайбыз деп ушуну айтканда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам эмне деди туура айттың өтө туура таптың алла таалам сага тоофих берди дегендей да эми карап туруңуз алла тааланын аты чырайлуу аттарынын чеги жок деп атабыз макулбу ушуга дагы бир далил пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаллам эртеге қиямат күні бүткүл адамзатқа ортомчулукка түшүп шафаат қылған хадисінде пайгамбарыбыз айтқан ошол күні алла таала маңа илим береді ушундай түшүнүк берет илхам берет ушундай алла субханала таала алланы мактай турган алланын аттары менен кайрыла турган ага чейин бирөө дагы андай ат менен кайрылбаган дейт да ушудан дагы билдик алла тааланын аттары бөз чеги жок экен да аягы жок экен да пайгамбарыбыз эрте кыямат күнү ошондой аттар менен бүгүнкү күнгө чейин канча алла тааланын аттарын айтты мактады бизге маалым хадистерде бар а бирок эртеги кыямат күнү алла таалага пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам ушундай аттары менен кайрылат экен ага чейин эч билбеген эч кимге айтылбаган аттар менен шафаат хадисинде келет An Allah Taala yaftep ala Habib’i, sallallahu aleyhi ve sallam’ın mahamid’i ve husn-sanai’i عليهi, ma lam yaftep’u ala ahd qablahu. Allah Taala sözünü sükumde paygambaru Muhammed Aleyhisselam'a. uşunday Allaha maktu söz dördü, alkış söz dördü, sana söz dördü, sana söz dördü. açat andan burada büroga da бирөөгө дагы андай сөздөрдү бербеген андай дуаларды, андай мактоолорду алла таала бербеген сөздөр менен пайгамбарыбызга берет экен анан пайгамбарыбыз кайрылат экен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам адам баласынын бары мага келет анан айтышат я мухаммад саллаллаху алейхи вассалам расулла сиз алланын элчиси жана баардык пайгамбарлардын акыркы мөөрү

ал күні алла таалам барлық адамзатты топтойт макшар майданға ошол уақытта есеп китеп башталбай қияматтың сүрү қияматтың коркунучтугу есеп китептин алдында тұрған, акыйкаттын бардығы ачылган ошондой учур болот да адам баласы ошону ушул жерде анан көрө ушул жерде азапталгандан көрө дозокко барып азапталганыбыз жакшыраак эле эртерээк эсеп китеп башталса экен деп ушундай сураныч тилек эңсей башташат да ошондо анан кийин баардыгы адам алейхисаламга кайрылат да ал ортого түшпөйт нух пайгамбарга кайрылат ал ортого түшпөйт ибрахим пайгамбарга кайрылат ал ортого түшпөйт муса пайгамбарга кайрылат ал ортого түшпөйт иса пайгамбарга жана башка да пайгамбара кайрылат эч ким ортого түшө албайт баардыгы ошондо айтат да бүгүн түшсө ортого бир гана адам түшө алышы мүмкүн ким мухаммаду расулаллах сааахпайгамбарыбыз айтат ошондо баардыгы суранганынан ошо адамзаттын баарына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам ортого түшүп алланын аршынын алдына барат экен дагы алла таалага саждага жыгылам дейт Сумма яфтаха Аллаху тааля алейхи ми махамидихи ва хусн ас-санаи алейхи шайан ләм яфтаху ала ахд кабли пайгамбарыбыз айтады мынаке. Ошо ортого чып сажда кылганымда Аллах субханаху ва тааля мага ушундай кереметтүү Алла таалага махту сөздөрүн ачат менен мурда бирөөгө да качпаган Алла тааланын ушундай атыны. Ошол ардын алла таалага ушундай шырайлы аттары қайырылғанда кайрылганда алла тааланы мактоо алкыштар менен кайрылганда ошондо айтылынат экен я мухаммад э мухаммад расак башыңды көтөр эми саждада да асалтота сура берилет сен эми шапаат кыл шапаатың кабыл кылынат ушаа шафаатың кабыл кылынат же болбосо тушфа Vardı hadise bu Bukhari'de dağı, Müslim'de de gelir. Başka rivayette gelir. Fa ahmaduhu bi mahamida la a'lamuha alan, an Allahu Teala. Allah akbar. O şu günü Peygamber maruz etken. Men Allah'ta Allah Teala'a uşunday mahtı aytamın deyip. He? Azır men alardı bilmeyemin deyip. Çünkü o şunda Allah'ta Allah Teala yürüt etken de. Geber ilimde Allah'ta Allah Teala o şunda veretken Peygamber

қысқасы айтқанда туугандар алланың аттары чырайлуу аттарының нихая аяғы жоқ дейді. Аяғы жоқ дейді. андан кийинкиси Бұл қасиетті ат кайсы ат алло Өзі, бұл сөздү дагы туура керек алла алла емес алло оозду толтырып айтылат аллаху акбар дегендей аллаху ахад аллаху сомат аллаху гафур, аллаху гафар, аллаху рахман аллаху рахим аллаху о менен айтылат да аллаху Алла, алла эмес алла эмес өзү тура кандай экен аллаху аллаху акбару кабира Allahu akbar. Allah de paytalar. Bu sözün özü kasiyeti. Kasiyeti kanday kasiyeti. Bardı kudaylı katlar da özüne kamtı olgan. Cana ismul a'dam. Ulu at özü şu. İbn Abbas radıyallahu anhu rivayet var. İsmullahil a'dam huve Allah. Allah'ın ulu atı den. ismi azam, ismi azam de koçuluk ko. İsmi azam degeni Allah'ın o şu ulu at ошо аркылуу сурала турган болсо аллах субханала таала баарыгын алы беркэ бир рыаяттарда башка башка аттар даг келет ля иллаха иллалланы айткан жерлери барл иллах иллаху рахмани рахим илу буларды айткан жерлери бар кандай болгон чакта дагы ибн аббас разиаллаху анху айтып атат алла тааланын улуу исми адам аты ал аллах деген сөз өзү дейт да Câbir ibn Yazid radıyallahu anhu ayet ismullah el azam hu Allah Allah degen sözü ala tara ennehu fi cemil Kur'an yebda bihi qabla kulli ism siz Kur'an'da qaravaysız mı Kur'an'da bardık Allah Teala'nın atları Allah degen sözden giyin gelet deyt de uşudan dele bilsek bulut Allah Teala'nın en ulu atı qaysı eken Allah degen sözdür Birincisi bu. ikincisi الله يسدد أرقى سنن بشق اضطر هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون Manager, segue, soluna, Three, is... Allah al Khaliq al Bari al Musawir. Lahu Asma al Husna. Yusabihu lahu ma fi Semaوات ve Lart. Vahu al Aziz al Hakim. Şun ki attardın Allah diye sözün arkasından geliyor tabi. De. Üçüncüsü, bu Allah diye ulu sözmenin bütün dünya baylanmışlar. ар бир инсандын заты дагы заррат кыпыны дагы баардыгы атом молекуласы баардыгына чейин куранда алла таала айтат эй адамдар силер баарыңар алла таалага муктажсыңаралла муктажсыз мактоого ылайыктуу деп демек баардык бенделер я алла деп дуба кылышат я алла деп сурашат я алла деп аллага кайрылышат алланы чакырышат зикир кылышат мунажаат кылышат хақиқата ушула баардыгы менен мындай да оорулуу я алла дегенде мааниси кандай о шипа берүүчү мага шипа бер деген муктаж я алла деп кайрылгандын мааниси кандай я алла мага жетиштүү бол деген сөз ырыскымды бер деген сөз я күнөөкөр я алла дегендин мааниси кандай күнөөлөрүмдү кечир деген да я мына ушу әр бірі деп айтқандары алсыз я алла дегені. я қауи деген мааниде муктаж я алла я кафи деген орулы я алла деген я шафи деген мааниде мазлум зұлым чеккен адам Зұлым чеккен басқа бирөөлөрдөн ушундай зұлым тартып қалғанда ал болсо я алла дегени я насир Маңа, я алла ким зұлымдық қылса ошоға каршы я алла жардам бер я маңа жардам бер деген төртүнчүсү Бұл араб тілінде дағы, туғандар араб грамматикасында дағы алла деген сөздің өзі қасиеті бар Бірден тамға ала берсеңіз деле маанисичи үзүлбөйт да чи мааниси ордунда тұра берет Мысалы, мақсат, мимді алып қойсаң ақсат, мааниси жоқ. аны алып койсоң сат биролго дагы аз дагы кыскасы маани жок болуп өз даз өзгөрүп қалады. китеп кны алып қойсаң итеп ин алып теп вообще басқа болуп кетеді. Алла деген сөз да андай болбойт да Қасиеті аллах деген сөзді, мысалы, сөздөн бірінші тамғаны ала турган болсок дейт мында анда лилля калып калат лилляхи аллах деген биринчи тамганы алдык не қалып қалды? калды а лилля калып калды мынакей бул баардыгында ушундай экен дааллага гана таандык асман жана жерде эми алиф менен лам алдыңкы ламды алып кое турган болсок анда ляху болуп калат Ләһу фис самавати ва фил ард бойдан қалат. Аға ғана таңдық депші. Егер де бұл алифті аңнан кейін екі ламды қоса алып қойсақ не болсат? Ху деген қалып қалады. Хуа деген. Хуаллаһу лләзи жол болса хуаллази халақа лакум самавати ва ард. Ла илаһа илля ху деп қысқасы әрбір тамғасын ала берсеңіз дағы өзінің мәнісін жоғалтпай орнында тұра берген қасиетті ұлы Алланың аты ұшы тұрғанда экинчиден араб грамматикасындачы бул марифа деп коет мындай аррожулга ярожул деп я кирет да а бирок я алла деге киргенде бул алифлям кирбейт ошо алиф ордунда тура берет да мына бул дагы бул аттын бул касиети өзгөчө андан кийин биз аллахумма деп дуба кылабыз го ушул дагы я алла дегендин мааниси булчу муну хазир кылып аркасына мин мушаддада деп коет аллахума деген биздин устазыбыз айтат эле алла тааланын аттарына кайрылганыңда я раззак я шафи я рахман деп асма хусна бар да аттарын кайсы атка кайрылсаң ошол ат сага жүздөнөт дейт эле бирок сен качан я алла деп кайрылсаң же аллахума деп кайрылсаң Алланың баардык аттары сага жүздөнөт дейт эле ошо аллах деген сөз менен аттардың аттардын мынакей сыпаттардын ушунчалык айырма касиети да ошон үчүн балдарга эң биринчи сөз алла дегенди үйрөтүш керек аллах дегн бул алла субхана таанын атын көп кайталаганда аллах субханала таала проблемаларды кайгыларды кыжаалатчылыктарды алла таала жок кылат экен абу дауд шарифте келет анха энебизден риваят айтат пайгамбар мухаммад алейхисалам мага айтты энебизге пайгамбарыбыз үйрөткөн экен эй асма мен сага ушундай сөздөрдү үйрөтөйүнбү эртеге адамдын баласында жакшы жаман бардыгы бар кичине кайгыылып калса ошону айтып жүргү деп ушунун баарын аллах субхана таала ушунун берекесинен жок кыла берет ал кайсы сөз аллаау робби Yani Allah diyen özün atı mene zikri olur ki. Allah, Allahu Rabbi, la uşriku bihi Demek ki bu kasiyetti, ulu attı adam gö aytıp dürse, imanı bekem bulut. İşenimi toluk bulut. Çınığı momundardan bulut bu. Ha, cüreğinde beypildik tolut. Allah Kur'an'da etken, ''Ellezine <laughs> amanu ve tatma innu kulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillahi tatma innun kulubuhum.'' Иман келтірген адамдар алардын жүрөктөрү алланын зикири менен бейпилденет кабардар кулак салып уккула көңүл бургула эй мусулмандар алланын зикиринде гана жүрөк тынчтанат жүрөктөрдүн тынчтанганы бейпилденгени рахаты алланын зикиринде алла таала же болбосо Allah Teala'nın bundaydı. Geberler Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah deyiz go. Anca mıça adamlar aytat be Allah Allah deb zikir qılsa bolmaydı depçi. Atak Allah deb özün atını aytqan olsa zikrdin ol da. Etdi mi? Allah, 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 Allah deb Allah Teala'nı istə. Ondan ki Kul huvallahu ahad da Allah Subhanahu ve Teala'nın bari kendigi жана жалгыз экендигине ушул жерде ишара алла таала биринчи бар экинчиси жалгыз дүнүйөдө бир топ адамдар бар алардын ишениминде алла тааланы жок дешетакээ бирлери бар кудай бар дейт бирок анын шериктери бар баласы бар аялы бар жана башка депчи жок биздин мусулмандардын ишеними акыйдасы кандай туугандар бар жана алжалгы шериги жок лям ялит төрөлбөгөн төрөлбөгөн аам юлат жана башка бирөөдөн төрөлбөгөн өзү төрөбөгөн лям ялит деп төрөбөгөндү айтат да то есть анын бир баласы жок деген сөз да анамюлат өткөндө дагы айткан элек анын атасы жок энеси жок ата энеси да бала чакасы да жок ал жалгыз акылдуу адам бул ааламга караганда мындай карап турупчу жоктон бар болгону билинет да өзү деле мындай көптүн деле философия көптүн деле акылдын кереги жок баарыбыз ушул жерде жүз жыл мурда жок элек да бул акыйкат да муну баардыгыбыздын акылыбыз кабыл алат да мен бияктан жок элем жоктон бар болуп кудум ушундай эле мына уйлар бар тооктор бар мына канаттуулар бар булар жок эле го бир канча учур мурда а жоктон бар болуп атпайбы ошондой эле кудум бир учурда жер асман деле жоколт Бұл жоқтан бар кылуучу кім а біреу өзү айта тұрған болса бұл өзүнөн өзі бар болып қалды жоқ әлі жоқтан бар болып қалды десе бұл ақыл қауыл албай тұрған Бұл жалған нерсе болады қандай эле өзүнөн өзі болып қалсын жоқ нерсе ал жоқ тууган ал акыйкат мисалы ал жоктугучу бар нерсени демек сөзсіз бирөөнү бар кылуучу бар бул жердечи жоқтан бар кылуучу алып келүүчү әрекет кылуучу бир бирөө болады ошон үчүн айткан экен да субханалла чөлдөгү чөлдөгү төөнүн коргол дейбизби тезектери бул далалат кылат деген эмнеге ушул жерде төө өткөнүнө да төө өтпөсө нн тезеги каяктан ал э ушунча аалам турат ушул кантип ушул жаратуучусуна далалат кылбай койсун дейди ушунун баардыгы әрбір нәрсе нерсе өзі шақырып тұрады. менің жарату жаратуучум бар а? мені жоқтан бар кылуучу бар маған жашоо берүүчү бар маған ушул баардык нәрселерді тартуулоочу бар деп әрбір нәрсе нерсе далалат қылып турат да туугандар ошон үчүн кулхдагы демек бул жерде туугандар анық алла таала бар жана жалгыз анық анык құран и каримде намын сүрөсүндө аллах субханала таала айтат أمن مَنْ خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بحجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون الله سبحانه وتعالى سبحان الله قرآن الكريم دي تشندر بجلوك إيمان إشينم دي من жана силерге асмандан жамгырды ким жаадырды же алла таала айтат жана биз ал аркылуу кандай деген бактарды кандай деген токойлорду кандай деген кооз ушулардын баардыгын жаратып койдук го а силердин ушу колуңардан келе беле ошол дарактарды жараткан дарактарды чыгара аласыңарбы өстүрө аласыңарбы силер эмне алладан башка дагы жаратуучу кудай барбы дейт силер о жолдон тайып кеткен коом алар ушундай коом жолдон тайып кеткен Әммен жәлілерді қарара. Жерді тұрықты қылып қойғаны. Алар ва жәлі қилаләға әнхара. Әр жерінен, әр жерінен. Толуырды қараңыз. қоқтулардан суларды шығарып. Бардығынан ағызып, дария қылып қойған. Ва жәлі ләға рауасия. Бекем. қазық қылып қағып салған. Ва жәлі бәйнал бахрайны хаджиза. Жәлі екі денгізден ортасында көзгі көрімеген парданы тартып қойған кийин окумуштуулар эме изилдеп чыктыга кустого окшогондордун баардыгы ыя ага чейин канча алла субхан куранда айтып койду го бул эки деңиздин ортосунда биз парданы тартып койгонбуз силердин көзүңөргө көрүнбөйт бул суу бул жака өтпөйт бунун суусу бул жака өтпөйт бунун балыгы бияка өтпөйт бунун балыгы бияка өтпөйт бирок деңизде сен өтүп кете бересиң кеме менен өтүп кете бересиң көзгө көрүнбөгөн алла құранда айтып койгон ал экөөнүн ортасында ушундай бір парда тартып койгонбуз бири бирине өтпөй турган кылып койгонбуз дейт балыкты келіп келип берсеңіз өте өтпей китті китти сүздүрүп көрбөйсүзбү бір бир эле суу муну аллах тағала буну эмне дейт алла менен бирге дагы башка барбы көпшілігі жоқ наадан жахил түшүнбөйт аларды дейт мажбур адамдын дубасын ким кабыл кылат жаманды кайтарып э кудай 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 деп калган да кандай болбосун аллах субханаа таала туугандар андан мурда эч нерсе болгон эмес шериги экинчиси жок ал жалгыз зат аллах субханала таала баарыбызга бекем иман берсин ушунун аты таухид ушунун аты иман биз муахидин мындайча айтканда алланы бир деген үмметпіз курани карим алла субханатаала эң биринчи курани каримдин мозу мақсаты курандын башынан аягына чейин алланын таухиди курандын мақсаты өзү ушул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам жыйырма үч жыл алланын жалгыздыгын даңазалады алладан болот баардык маклуктан алланын каалоосуз эч нерсе болбойт жараткан алла субханала таала Өзі жаратат өзі жүргүзөт өзі көзөмөлдөйт ибадатка Өзі жалгыз өзі, аның шериги жок депчи аллах субханала баарыбызга бекем иман берсін амиин